Аскер Карабаев, «Кыздуу болдук». Эй, курбулар, эй, туугандар, кыздуу болдук. Көпкө чейин тартып жүрүп убайым, кыз төрөдү менин жапжаш жубайым. Кыз да кеппи дешет кээси мурчуюп, а мен аларга өтүп кетем салам бербей тырчыйып. Көңүлүмдүн тереңинде кандайдыр бир таттуулук, жумшак гана мыйыгымдан күлөмүн, кыялымды жеңип кетет шаттуулук. Эй, курбулар, айлуу түндүн сулуулугун сезет белең, эгер кыздар болбосо? Эй, акындар, төрт сабырды жарата алмак эмессиң, эгер кыздар кытыгылап койбосо. Турмуш сага супсагачтай көрүнмөк, жашооң сенин толгон суудай төгүлмөк, эгер кыздар болбосо. Эй, адамдар, кыздуу болдук. Кыз төрөдү менин жапжаш жубайым. Эң олуу адам келди дүйнөгө, адам болуп чоңойсун ал, тарттырса да бизге канча убайым.